Ала кыйылбасын. Кайсыл болду, тате? Розы болуп бериң, брат. Кайсыл болду? Матизби? Э, жаман кыйкырып багылдыңар го, э. Ошончом топтолуп алып. Көтөрөлү дедик да. Ошондой болсун дедик да. Канчага кетти? 258. 258ге кетти. Ким алды? Силерби? О, жакшылыкка буйрсун, э. 258 миңге кетти, көрчүлөр ушул. 2007 экен, э. Эй! Азыр гана баа болуп кетиптир, көрдүңүздөрбү? Электропакет, гидравликасы да бар экен. Aytdimu, pravasi yo'q bu bolani deb gapirdim. Eshitib oldim. O yoqqa qaysi birlarga bittalarga aytdim, pravasi yo'q. Мына аталар топтолуп багылып алып кетишти. 208 mi? Э, ийгилиге, жакшылыкка буйрсун, э, машина, э. Жакшылыкка мингиле. Акчаны алган тарапта жакшылыкка иштеткиле. Матиз алгысы келгендер ушундай насип этсин силерге дагы. Кимде ким Матиз алам деп жүргөн болсо, мындан жакшысын буйрусун. Акча алам деп жүргөндөр болсо, миллион миллион акчалар буйрусун. Лишь бы бир Аллах Тааланын жолунда иштеткиле бардык нерсеничи. Аллах Таала бардык нерсени карап турат. Бир мүмкүнчүлүк бергенде дагы ошону жакшы жакка колдоно экен дейт. Мына. Жакшы жакка колдонсоңуздар, андан дагы ашырып берет. Тез жарыя каналы дал ушундай Ош Чапалак унаа базарындагы бүгүн жекшемби күндүн чыгарылышында Матиз азыр баа болгонун тартып чыгарды. Көрдүңүздөр, э? Ушундай баа болуп аткан учур. Бүгүн 9 февраль. Ушундай жаңылык. Көрүүчүлөр, амансыздарбы? Бул Тез жарыя каналы. Ассаламу алейкум. Ош Чапалак унаа базарындабыз, түштүк региондогу эң чоң унаа базар. Азыр сиздерге бүгүн күнгө карай жекшемби, 2025 жылдын 9 февралында турабыз. Матиз 1, 2 чыгарылыштардын баасын, 3тү дагы бааларын айтып берели. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Көрүүчүлөр, баалары кандай болуп атат, кызыгып жатасыздарбы? Тез жарыя каналында. Анда баштадык биз. Бизге жарнама бериңиздер келсе, номерлерге байланышыңыздар. Ассаламу алейкум. Алейкум. Не болдуңуз? Саттыңыз, сатпадыңызбы? Сатабыз деп турабыз, тартыбыз. Канча сурап атышат базар баасы? Эмиле келдик. Эмиле келдиңизби? Корейский экен, 2004 экен. Автомат коробка, цена 250 миң дейт. Баасы. 240 миң элеспи? 240 миңге берем дейт. Ички салон көргөзөлүчү. Электропакет, автомат коробка, кондиционер барбы? Бар. Печкасы иштейт, сонун. Полный комплект. Канчага бересиз ага? Эми 40тан дагы жолу бар, сүйлөшөбүз да. 240тан дагы коюп берет экен, көрүүчүлөр түшүп берем дейт. Окончательно 30га берем. 230га боло турган 230га берем. Алмашуу жолу жокпу? Механика болсо алмаша беребиз. Үстүнө заплата. Тез жарыя. Механика болсо алмашат экен, көрүүчүлөр. Заплата болсо. Көрдүңүздөр, э? Болду, түшүндүк аба. Арты простой экен. Эгерде көрүүчүлөр жаккан болсо байланышасыздар, э? Я. Кана? Аз барат. Ошол жака барып туруп тур, барамыз. Биз айланып келели, көрүүчүлөр, бул жактан. Канча экен, эже? Сатылдыбы? Сатылдыбы? Ушундай тартып туруң, бир көрүп тартып коеюн. 2006 экен, автомат коробка, Матиз. 08 экен. Акчасы канча деп атасыз? 180. 180 деп атыптыр, электропакет экен. Автомат коробка, ички салонуна. Ички салону кожаный. Көрүүчүлөр, жаккан болсо чалыңыздар, байланышыңыздар. Бат-баттан кийинки унааларды тартып көргөзөйүн. Убакыт аябай андай тар. Андыктан бардыгына жетиш керек. Суук аябагандай. Алып аткан учурасыз. Бул жакта Матиздердин бааларын карай береличи. Сизденби? А, сиздики эч нерсе болбоду. Баасы канча? А, мейли. А, молодец. Матиздин бааларын билеличи. 230 дейт могу Матизди. 2. 2006. Электропакет. Кондиционер иштеби, жок, иштебейби? Я. Кондер жок. Жок экен. Печкасы иштейт экен бирок, көрдүңүздөр, э. Чай ысык болуп турат экен. Мен сездим да. Ушуну айтып коеюн дегем. Кийинки унаалардын дагы бааларын айтып берели. Кийинки Матиздер. Эки катардын ортосунда бир жол болуш керек да. Ким машина өткөн? Европейский кимге экен? Матизди көргөзөлү. 2007 экен, механика. Сому канча? Сом. 190. 190? 190 дейт көрүүчүлөр. Көрдүңүздөр, э? Кайсы канал? Тез жарыя. Эмне, сууга коюп алгансыз, ака? Аркадан эме кылып. 230 миң экен. 2010 дейт. Канчага бересиз, байке? 210 миңге берем. Нольго болбойбу? Тоголокко. Тоголокко. 200 канча дедиңиз? 210 миңге берет экен. Көрдүңүздөр, Матиздин абалы чырс экен. Сүйлөшүңүздөр. Матиз бирди да көргөзүп кетейин ушул жерден. 2000 жылкы Матиз экен. Сому канча, жигит? Сому канча, жигит? 170 дейт. Кеми барбы? Бар экен. Кийинкилерди да көрөлү. Матиз баалары. Уша. Дагы Матизда 170 экен. Орус темир номер экен. 2005. 08 Матиз 2. Бул канча болот экен? 13 экен жок. Баасы сүйлөшөбүз дейт. Акчасы канча ба? Акчасы канча? 240 дейт. Кийинки Матиздерди көрөлү. Кызыл Матизди да көргөзүп кетейин. 2007 08 200 миң дейт. Гидравлика бар экен дейт, кондиционер да бар экен. Ушинтип эле сыртына өздөрүңүздөр жазып койсоңуздар сонун болмок. Бардыгычы. Матизди да көргөзүп кетейин. 2013 жылы жаңыдан. Акчасы канча болду, тууган? Зуң пасайт койдум. Акчасы канча болду? Акчасы 220. 220? 220 деп отур көрсө. Матиздер бул жакта тыгылып турат экен. Силерге тыгылган бардыгы Матиз. Нарагы дагы, бул жагы дагы, ал жагы дагы. 140 миң экен могу Матиз. Орус темир номери менен белгилүү. 2008 экен. Матиз 3. 350 миң экен. 2006. Көрдүңүздөрбү? Дагы бир Матиз 3. Матиз 3, Матиз 3, Матиз. 2007 экен бул. Акчасы канча, тууган? Акчасы 450 экен. Канча акчасы? 2008 08, 250 000 дейт, көрүүчүлөр. Эки экен, анан басып коюптур да. Не по поводу атабы, бул 2007 экен. Канча экен акчасы? 230. Сиздики? Огород өрдөш керек да, өрдөгөндө жок болот. Турганда да мурун неме алып койгон да. Не болуп атабы, канча болуп атат бул? Жок. Просто экен, көрүүчүлөр. Канча көрөсүң? Базар канча кылды? 95. 100бү? 95. Көрүңүздөр, көрүүчүлөр, сиздер дагы карап көрүңүздөр. Базар баасы дегендей. 95ке бербейм. 140 000 кеми бар дейт, мынау Матиз 1 экен. 98 экен жылы. Сизден бака эки? Акчасы канча экен? Чыгып кетти. 98 экен. Чыгып кетели мына. Акчасы канча экен? 125 дейт. Матиз 1. Матиз канча болуп тура кала? 175 кем бар. 175 кеми бар экен. Эки Матиз. 2016 экен жылы. Простой. Кеми бар бага? Кыйланы? Же аз-мазбы? Кеми бар. 2016. Номерлерди көрдүңүздөр, э? Чала бериңиздер сол жака. Ийгилик. Көрүүчүлөр, мына ушундай баалар. Тез жарыя каналы. Сиздерге могу жакка чейин чыгып кеттим да. Ол жагы уже бизде. Кээ бирлердин баасы жазылып атыр. Мына Матиз 2нин баасы 180 000 экен. 2005. Көрдүңүздөр, э? Матиз 3-тү да көргөзүп коелу. 2005 автомат коробка. 3 Матиз. Онан сатып койбойлукпу? 400бү? 400 экен. Кызыл Матизди көргөзөбүз. Экини. 2003, 230 000 экен. Ага, боло турган ошолбу же кеми барбы? Бир аз кеми бар. Электропакет экен, кондиционер, гидравлика бар. Гидравлика барбы? Ошону сурап атпайм, барбы? Аэробактар бар. Мына ушундай. Бар эле жок деп сураса, карайт го. Кыскасы ушундай. Биз тарапта ушундай баалар болуп атыптыр, көрүүчүлөр. Бизде эмнелерди издеген болсоңуздар, өз өзүнчө кирип издеңиздер. Матизди өзүнчө, европейскийди өзүнчө, портерди өзүнчө, жүк ташуучу унааларды өзүнчө. Бүт бардыгы өз өзүнчө тартылып чыгарылган. Ошондуктан өз өзүнчө издей бериңиздер, чыгат. Тез жарыя каналына катталып коюңуздар, чардама кылып. Я. Сиздикиби? Канча? Мына 310 000 дейт. Орус темир номери менен белгилүү 2006 экен. Матиз 3-тө сатат экен. Алып коюңуздар. Көрдүңүздөр, э? Ушундай ийгилик каалайсыз. Саламатта туруңуздар.